Кыргызстанда курулушу жүрүп жаткан 240 социалдык объектинин 97'sine курулуш иштеринин жүрүшүн көзөмөлдөө үчүн видеокамералар орнотулду. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, видео трансляцияны толук жана жеткиликтүү камсыздоо максатында мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан санариптик онлайн карта иштелип чыккан. Анда курулуп жаткан бардык социалдык объектилер көрсөтүлөт. Бүгүнкү күндө санариптик картага Чүй, Ош, Нарын жана Талас облустары боюнча 28 объект кошулду. Алар онлайн трансляциялоодо видеокамералардан санариптик картага онлайн трансляцияны орнотуу боюнча иштер планга ылайык жүргүзүлүүдө жана курулуп жаткан бардык социалдык объекттерге видео байкоо орнотулат деп айтылат маалыматта.